Жигит кыздардан болсо, бир үч кыз, үч бала чакырайлы, а? Ооба, барбы? Сахнага чыгып. Бойдоктор керек болгону. Кел, Бойдок кел, сразу кол жигиттер, көтөрбө, сразу чык. Болбосо бойдок кыздар, бойдок мырзалар керек. Так, Жок, кичинекей экен го че то. Кичинекей деген, мен жашы чоңмун. Канча жаштасың? Канчага чыктың? Канча Канчанчы жаштасың? класстасың деп коеюн. 25. 25? Эй, сен мунанын братишкасы экенсиң го. Кечиресиз, кечиресиз, кечиресиз. Мырзалар, бияка өтүңүздөр. Мырзалар, жакшылык жака, бир аз жакшылык жака. Аха. Азыр мындай кылабыз: үч кыз, үч бала, кеттик клубка деп кетип калам. Кафеге кеттик. Кафеге кеттик да. Шартын түшүндүрөбүз. Эми моундай конкурс кылабыз. Конкурстун жеңүүчүлөрүнө биздин спонсорлордон белектер бар. Болгону жакшы аткарып, жакшы активдүү катышыш керек конкурска. Конкурстун шарты — подкат конкурсу, подкат. А, подкат. Подкат. Айымдар, мырзалар. Жакшылык, чүш, чүш. Мырзалар, айымдарга подкат кылабыз, э? Келиштикпи? Моундай турсаңыздар сиздер. Мисалы үчүн, мен эми көрсөтө кетейин. Биринчи айымды бизге Келиңиз. көрсөтүп берсеңиз. Келер, келер, анимация по любому чыгасың, баса. Атыңыз? Атыңыз? Динара. Динара. Биздики Динара. Биздики ким? Бектур. Бектур экен. Биздики ким? Бектур. Өзү ушинтип айтат экен, мен эмес. Бектур дейт, Бектур. Биздики Динара. Ый, жакшы экен. Сүйлөшөт окшойсуңар эми экөө. Так. Динара, мындай кылабыз, азыр бир минут. Кыздар, биз төртөөбүз бир командабыз, так что биз утушубуз керек, окей? Болгон эмоция менен жакшы ойнойбуз. Азыр подкат кылат, тоготпой кой. Конкурстун шарты мондай, Бектур: подкат кылышыбыз керек, кызга жагынышыбыз керек. Кызга өзүңүздүн жигиттик Примерно көрсөтүп берип кой десең. нерселериңизди көрсөтүшүңүз керек. Примерно мындай музыка кетет, романтичный. О, Динара, мен сага асмандагы айды алып берем, керек болсо жылдыздарды жанына тегеретип коюп берем, болгону менен сүйлөшкөн кызым болчу же болбосо ушундай сөздөрдү. Хорошо, хорошо, ушундай сөздөрдү. Кыз дагы жооп береби? Подкат, ооба, романтичный кылып, өзүңүздүн романтик экениңизди билгизишиңиз керек. Сизге шанс, Бектур, хорошо? Может, могул жерде Динара экөөңөр кетип калышыңар мүмкүн. Бул «давай поженимся» деп албайсыңбы? Ооба, даяр? Эмне кылайын, бер ана микрофон ана балага. Даярсызбы? Айымдын аты Динара, Бектур мырза, кеттик. Динара. Сени билесиңби? Мен сени көп жылдан бери жакшы көрүп жүрөм. Ай, күндүзү оюмдан, түндө түшүмдөн кетпедиң. Кантип сага ушул айтаарымды билбей турам. Сен дайыма, мен сени бактылуу кылып өткөнгө даярмын. Менин кызым болууга даярсыңбы? Кызым болчу. Сен эки дүйнө тең бактылуу кылам. Бол, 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 болду, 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 Бектур. Айланайын, биринчи көргөн кызың эле жаман лагман илдиң го, э? Бектур, мынча армандарың көп да. Мен дейт, мен сени дайым ойлоп жүрөм. Өзү биринчи жолу көрүп атат. Мен дейт, сени дайым ойлоп жүрөм дейт, э. Эми колдон келишинче да подкат дедик го, айттык го. Красавчик Бектурга кол чабуулар мына. Кийинки мырза, охо, Даниярканын өзү экен дейм. Башка кийинки кыз чакырайынбы? Кийинки, ооба, кийинки айым. Келиңиз. Атыңыз ким? Аяна. Аяна. Аяна дейт го. Аяна, биздики? Кутман. Кутман. Кутман? Кутман, красавчик. Молодец, Вообще, сен чи чыкпай эле койбойсуңбу бияка, өздөрү эле карасаңар, вообще красавчик. Өктөм ака сиздин укаңыз болбойбу? А? Өктөм акеге окшош экен да. Так, болду, аха. Кутман, даярсыз да, э? Конкурсту түшүндүңүз да, э? Болушунча өзүңүздүн өнөрүңүздү көргөзүшүңүз керек. Обычно баягы көчөдө жүрүп бирөө менен таанышасың го, ошого эле окшош, просто кичине жалган айтып коет экенсиң, болду. Даярсызбы, Кутман мырза? Микрофонду жакын кармап. Аяна, э, аты? Аяна, кеттик. Кеттик. Э, сен залга Стоп, кетип стоп, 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 стоп. Мына келип туруп бир урса. Сен ал эме. Өзүңүз айттыңыз го, көчөдө таанышкандай кыл деп. Сен көчөдө ушинтип таанышасың кыздар менен. Э, кандай, э, деп. Мындай кылып алып, мындай. Да, нормально, нормально, Кутман, красавчик. Мен балдар менен тааныша үйрөнүп калдым. Балдар менен таанышар? Кутман! Аяна, бизде үмүт жок, капа болбо. Сен буга эч нерсе үмүт кылба. Окей? Серьезно го? Э, сен командаң кандай команда? Балдар. Силер эмне, баягы немеден уруксат алгандардан эмессиңер? Жок, Кутман, сен лучше чи Бектурга айт да болбойсуң. Тамаша, тамаша да эми, а? Кутман, тамаша да. Тамашалашты Кутман. А так, Красавчик, давай, кетти. Так, кетти. Жанына бере берсем болот да. А? Ооба. Эмне? Жанына бара берсем болот. А, барар, барар. Кыскасы, неме? Бул да бирөөнүн кызы да, кучактабасаң болду. Так, даяр, Кутман мырза, кеттик. Аты ким эле? Аяна, Аяна. Фамилиясы? Үкө, мен эми тааныйм, тааныша берчи. Каяктан болот, сурап берип коюңузчу. Үкө, сен ордуңа мени таанышып койбоймунбу? Жок. Каяктан болосуң? Оштон? А, неме, фамилияң эмне? Кенжебаева. Кенжебаева. А, Кенжебаева нижний пробел Аяна экен. Түшүндүңбү? Давай. Кенжебаева Аяна, канчанчы жылкы болосуз? 2003. Аме. Эмне болду, үкө, карып келдиңби? Бул 2003 экен да. Сен канчасың? 2005. Молодец. Сага Эй, она сиз айтпайсызбы, жашыңызды сураганда сурабайт десе, шанс бар эле. Эмне, 2003 деп мындай. Жок, мен ойлоп калдым, мына Кутманга мына окшогон кыздар менен тааныштырат окшойсуз. Э, токто, сен атың ким? Алло. Э, Маша, Маша. Маша. Атың ким? Түшүндүңбү эмне дегенин? Менин вкусумдагы эмессиңер дейт. О, кимдин кызы? Кимдин кызы? Эмне, какага берилип кетип кое берипсиз го. Мына, кана деп. Мына кармап алып күлө бериңиз. И, сахнада жүрөт, бар, алып кел. Так. Макул, кийинкисин. Келиңиз. А? Үчүнчү, үчүнчүсү. Ооба. Шанс. Так. Эмне? Ким? Ким, мынага кыйкытасыңар, мынага? Жок, мына балага. Рахмат. Аты полный карыз экен буга, короче. А? Э, ошо. Атың ким? Рыскелди. Рыскелди. Сен кандай, каерде окуйсуң? Бишкекте. Үкө, Бишкекте көпчүлүк окуйт сен. Же иштейсиңби? 12 микрорайон, 75. Жаман табышмактуу бала экен мына. Каерде окуйсуң десем, айтпайт мына. Сен атың ким? Асель. Жаман догурасың, а? Асель, ну. Асель, сен мени таанышат? Сен мени ана достордун көзүнө кичине тоготуп койбоп турба. Калп эле мынтип коюп болду. Рыскелдиге. Микрофон берейин ошол. Рыскелди. Рыскелди, эми. Даярсың да, э? Давай, мощно бир көрсөтчү, могу классташтарыңдын алдында. Рыскелди вообще экен деп агып калсын баардыгы. Даярбыз, а? Так, Рыскелди, кеттик. Кете. Кандайсың? Атың ким болот? Асель. Тааныш болсок болобу? Таанышабы? Жок, Рыскелди, мондай да. Сен зачем таанышасың? Сен өзүң көрсөт, бугачы. Мисалы үчүн, Асель, мен сага асмандагы айды алып берем, жылдызды алып берем. Мага турмушка чыксаң, мен Эме- сени колдо көтөрүп жүрөм. Жакшылык. Ушундай сөздөрдү. Жакшылык. Сен студентсиңби? Жок, бул мектеп окуучусу экен. Иштейсиң? Иштейсиңби? Окуйсуң мектеп? Окуйсуң? Окуйм. Эми окуган адамда алып бере турган эч нерсе жок да. Башка нерсе айтсаң? А, хорошо болуптур. Хорошо. Давай. Таанышсың сен уже. Сен тааныштырып атасың. Подкат. Асель, бүгүн бошсуңбу? Бүгүн бошсуңбу? А, бүгүн бошсуңбу дейт, бүгүн. Бош эмесмин. Бүгүн бош эмес, швеяда иш көп. Биз келди айтып болсо, көп сурай бербей, жөн эле айта бер дедим го лучше. Эртең бошпуз, эртең бошпуз. Эртең. Баштан кел. Эртең бош экен. Эртең эмне кылат элең бош болсо? Айта бер. Ай, квартираны бүгүн алып алыптым да деп, анан. Айта бер, Рыскелди, давай. Давай, эртең бошпуз. Эртең кафеге барып эс алып келбейлиби? Кафеге барып эс алып, кафеге барып эс алып келбейли дейт, эже. Жок. Жок дейт. Я мынчалык ломать этпе десең, э? Каяка баргыңыз келип атат өзү? Эч жака. Эч жака чакыр, хорошо. Давай мындай кылабыз. Давай экөөбүз жолугуп, эч жака барбай, жөн эле тура беребиз, эчи, эмне дейт экен. Все да, все, болду, болду. Капа болбойсуң эми, жолу ушундай экен. Айттым го сага, Рыскелди, суроо бербе дедим го. Просто өзүң доказать этип Адам коюшуң керек эле да. Калп эле оодап койбойсуңбу? Так, эми кезек кыздарда. Кыздар балдарга подкат жасайт. Эгерде мен ала турган болсоңуз, мен сиздин кириңизди жууп берем, күндүгө тамак жасап берем, аркаңызды тырмап берем деген сыяктуу сөздөр менен. Түшүнүктүү. Хорошо. Эгерде мени алсаңыз, турмушка чыккандан кийин мен сизге тамактар жасап берем, бир нерселер кылып берем деп, кыскасы, шарт этип тийип алыш керек экен. Хорошо, даярсызбы? Атыңыз ким эле? Динара. Динара. Бектур гана. Динара. Бектур даяр. Жакшылык. Бектур туруп тур эми. Бектур, түз турчу. Эмне болду? Түз тур. Мындай, Бектур, жашың канчада? 23тө. 23. 25ке чыкканда түз туруп каласың. Ошон үчүн азыртадан аракет кыл, түз тур мындай. Болуптурбу? Мындай байкасаң, чоңдордун баары түз турат. Сен дагы чоң болуш үчүн түз тур биринчи. Болуптурбу? Давай. Даяр. Динара, түшүндүңүз, э, эмне кылышты приблизительно? Атыңыз ким? Зачем много вопросов? Ух, много деген түшүнөсүңбү? Кечиресиз. Много деген көп болот. Суроо бербей эле өзүңүз доказать этип коюң сөз менен, болду, ошол эле. Бул эми конкурс, э? Даярсызбы, Динара айым? Кеттик кана. Давай, Динка. Жора, кызың барбы? Нең барбы дейсиң? Жора, кызың бармы? Жок, э, бул Бектур. Мына каякта жүрөт мына? Эме, Бектур, кыйшаңда тура берет экенсиң. Ой, Жора да жүрөт экен. Дагы жакшы, баягысын айтпады, жора деген. Дальше. А давай дальше угабыз. Давай, кетти, Жора. Давай, давай. Бектур, Бектур. Бектур, билесизби, мен сизди биринчи жолу көргөндө чочуп кеткем. Неме, Динара, сен мындай комплимент, бир жакшы ширин сөздөрдү айтасың да, сен аны уруш деген жок. Сен чочуп кеткениң, эмне болуп калганың кызыгы жок. Анын көңүлүнөн тийип алыш керек. Ооба, эгерде сиз монтип жүрсөңүз, эрге тийбей каласыз. Хорошо, подкат кылыш керек да. Давай, давай, давай. Башынан. Бектур деле сизге сонун сөздөрдү айтты, ошондой сыяктуу. Давай. Бектур, мени алсаңыз, мен сизге Өзү эми ишенбей атат мына. Мен сизге бир нерсе кылып беришиме сал өзүм ишенбей атам да. Ширин ширин тамактарды кылып берем. Кылып берем. Эмне кылып берем дейт? Ширин тамак кылып берет экен. А, тамак, давай, давай, давай. Болдубу? Дагы эмне кылып бересиз? Айта бериң. Все да, все, болду. Болду. Бектур, болду, ширин тамак менен эле калып кеттик экөөбүз, башка эчтеке дебеди. Так, и Кутман мырза. Кутман, Кутман, Аяна. Аяна. Түшүнүктүү эле болду, э, сизге? Эгерде мени ала турганбыз. Неме, Жакшылык мына орусча сүйлөп атат. Дело в том, что кыргызча түшүнөсүзбү? А, ошентсеңиз, приблизительно мондай болуш керек да. Мен сизге тамак жасап берем, ушунча жагыныш керек да, жасабасаңыз дагы, хорошо деп эле. Эптеп тийип кетиш керек да. Ооба, эптеп тийип кетиш керек. Жок, эми да бул конкурста подкат кылышыңыз керек. Эптеп тийип алгандан кийин эч нерсе кылбай койсоңуз боло берет. Бектур качып тур сага эмес. Кеттик, Аяна. Аяна, let's go. Кутман аты. Подай деп эмне дейт берге? Нет, вы сами должны идти ему, хорошо? Сизге жана келди го, ошол сыяктуу эле. Аха. Кутман. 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 Кутя. Кутя. Кутю, кутю, кутю. Мен сизди биринчи жолу көргөндө Эмне болду? Эмне болду биринчи жолу? Экинчи жолу көргөндө болгом. Биринчи жолу көргөндө, экинчи жолу көргөндөй болгон. Ой, ичим, ой! Ой, ичим, бар, барып кел, ичиң ооруп атса. Аяна, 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 сен күлдүрбө, биз өзүбүз күлдүрүп алабыз. Сен просто буга тийип ал. Түшүндүң да? Кет. Кеттик. Аха, кеңири күлүп алыңыз. Кеңири. Бизде убакыт кеңири. Мына жердин арендасын саатына 1000 Эгер доллар. экөөбүз үйлөнсөбүз, Айта беричи. Ыйлагым келип кетти да, просто сизди карапчы. Да, Башкача мына- музыка койчу. Давай, без музыка. Мына просто мынаны укса, ыйлагысы келет экен да. Мурда просто бир нерсе болгон окшойт ушул музыка мененчи. Ушул музыканы укса, ыйлагысы келет экен. Э, жок, мындай койбо, мындай шайыр музыка. Тын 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 тын. Анда жарашпай калбайбы, элестетсеңиз, Кутман, мен сага депчи мындай. А, давай, шуме. Давай, давай, давай. Акырын, акырын. Акырын. Ага, Кутман. Ой, все, давай, а. Тамаша. Не дейсиз? Ага. Ооба, баштай бериңиз, болду. Мен эмес, биякта карабайт. Мен эмес, биякта карай. Кутман, эгер экөөбүз үйлөнсөбүз, ай, кудай. Мына келечегин элестете албай атат мына. Экөөбүз үйлөнсөк, үйдө, по моему, свет жок болот окшойт. Че то көзүмө эч нерсе көрүнбөй, караңгы болуп атат биягы. Ошо караңгы болуп атат, тамак жасайын десе да, свет жок десе эле. Ооба, сен проблемаң жаман көп турбайбы? Тура берчи. Все. Рахмат. Кутман, бул жагы өзүңө жараша болду. Так, Рыскелди. Эмечи, кичинекей чайник тез кайнайт деп коет, билесиңби? Биз вообще кыйынбыз. Ишене бер. Азыр могу доказательства. Э? Да. Көрсөтөбүз биз, э. Эмнесин көрсөтөбүз? Давай, микрофон. Так, даярбыз, э? Атыңыз ким эле? Асель. Асель, давай. Рыскелди. Аха. Микрофонду жакын кармаң. Рыскелди, а сен билесиңби? Сага болгон сезимим таптаза. Жок, сен билбейсиң. Керек болсо, сен үчүн ташка гүл өстүрүп жана чөмүчтөгү сууга секирип өлөм. Жана ошондой эле нарынга алма өстүрөм. Кыска нускача сүйлөйүн. В общем, короче, мени алсаң, жыргайсың, идиш аяк жуубайсың. Э, жакшылык. Э, жок, мага эле тийип атасың. Идиш аяк жубайсың дейт го. Кир жуйт только. Идиш аяк жубайт. Да? Тамактардын баарын кылат. Айттым го мен. Туура айтасыз, Роза Исаковна деп койсуң. Так, эми, аха, жыйынтык чыгара бериңиз, мен белектерди алып келейин. Аха, жыйынтык эми биринчи жигиттерден чыгаралы. Жигиттердин кайсынысы жакшы образ берип, жакшы аткарды, кол чабуулар менен болгону. Ким молодец? Бектур. Все, кол чабуулар менен аныктайбыз. Биринчи Бектур, алда ачабыз. Бектур жакшы аткарды дегендер кол чаап коюңуздар. Рахмат, Бектур. Сен каяктан болот элең? Кегитти. Каяк? Кегети. А, ошо. А, Токмок. Аха, ошо, ошондой. Ооба, келиңиз. Экинчи Кутман жакшы ойноп берди дегендер болсо, кол чаап коюңуздар. Аха. Үчүнчү Рыскелди жакшы ойноду дегендер болсо, кол чаап коюңуздар. Рахмат. Кайсы бири күчтүү болду ошондо? А? Кайсынысында бир күчтүү кол чаап? Бектур? Бектурбу? Бектурбу? Всё, Бектур. Всё, биринчи орун Бектурга. А, айымдар. Мырзалардын арасынан, демек, биринчи орун Бектурга болду. Эми айымдардын арасынан ким? Динара, бир кадам алып чыгып коесуз. Динара жакшы ойноп берди дегендер, кол чаап коюңуздар. Рахмат. Сени эч ким тааныбайт экен деп коеюн. Азыр тааныш билиш болуп атат баардыгы деп эле. Экинчи Аяна жакшы ойноп берди дегендер, кол чаап коюңуздар. Мындай айтыш керек эле. Да. Аяна жакшы унчукпай туруп берди деген. Унчукпады деген элечи. Үчүнчү эмне болду, жана кетип калдым? Үчүнчү. А, үчүнчү. Поддержка Асель. болду. Асель жакшы ойноду дегендер, кол чабуулар. Эй, көрдүңүзбү Асель турушун? Молодец. Сен Нарындан болосуңбу? А, уже Нарынга концерт берсең боло турган болуп калыптыр уже. Ушунча күйөрман топтоп койдуң. Азаматсыз, азаматсыз. И белектерди берип коелу.